Ассаламу алейкум, друзья, подписчики нашего канала. Мы сегодня с вами снова в Татарстане, в России, недалеко от Казани, село Маминово. Вот привезли экскаватор, сейчас он делает, значит, след для того, чтобы прокопать бассейн, освобождает на своем пути все, что мешает. И сегодня, иншаллах, мы будем начинать копать бассейны. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Бүгүн, Кудай буюрса, мына экскаваторду алып келдик. Акырындан азыр жолдорун тазалап атат. Тияк биягын тазалап, тууралап алып туруп, андан кийин анан бассейнди казып баштайт. Кудай Таала менен бүгүн бизге погоданы берсе, жара эмени, бүгүн аба ырайын жакшылап берсе, ошону менен жаан чачын болбосо, иншалла, колдон келишинче максимально бүтүргөнгө аракеттенебиз да бүгүн канча болсо дагы. А так мынакей уже баштады. Буюрса, баардыгы, ойлойм, ойдогудай болот деп. Азыр казып баштаганда дагы көргөзөм. Биринчи ушундай келет, анан колышкалардын баарын казып жана казыктардын баарын кагып, андан кийин анан момундай жол жасап алып, түз кылып, андан кийин анан казып баштайт. Аты керек болсо, момундай жаратылыш. Буларда тоо жок. Адыр чалыш, бирок адыр деле эмес го. Мындай нерсе. Уважаемые наши подписчики, друзья, вот такие колышки забили для ориентира. И вот сейчас вокруг такая красота, иншаллах. Гор нет, сопки, леса. Ну, здесь что, хорошо, видите, поле, никому не мешаешь. Рядом тут речка небольшая. Бобров очень много. Оказывается, ондатры есть. Вот такие небольшие деревушки, деревни. Но зато есть свет, есть дороги. Вот такой экскаватор пригнали. Сейчас начинает работать. Даст Бог, сегодня будем максимально заканчивать. Остальное я вас, когда начнем копать, я вам покажу, как это делается дальше. Мындай кылып жол салып алат экен да, өзүнүн изин изи из кылып туруп, анан ошо изи менен, ошол эки изи менен анан казат экен да турлап. Тияктагылар ушундай кылат экен. Сначала протаптывается экскаватором вот так линия, и по этой линии они начинают копать. Даст Бог, в дальнейшем, да, еще покажу, как дальше. Мынакей, достор, моорекинде суу. Бул сууларды деген акырын жай акканын себебин билдик. Жана бобер деген нерсе бар, анын кыргызчасынын атын билбейт экенмин. Ошол деген плотиналарды курат экен дагы, анан сууну ушинтип жай агызып коет экен да. Астында, түбүндө моореки чөптөрдү көрүп атасыңарбы? Ушулар мындай эңкейип турат. Значит, эме бар да, агым бар да, жакшынакай. Бирок суунун температурасы дагы, өзү дагы, даамы дагы жакшы. Уважаемые подписчики, друзья, здесь вот такая вода течет, речка. Это соединенная родниковая вода и грунтовая вода. Температура хорошая, кислород хороший. Анализы сдавали, вышли очень хорошо, на ней держали рыб, тоже не, ну, небольшое количество они выросли. И после этого вот решили построить хозяйство. Почему она медленно течет? Потому что, оказывается, здесь есть бобры, которые строят плотины, и они не дают быстро течь этой речке. Вот если вниз посмотреть, видите, трава, она такая. Как бы под протоком загинается, значит, проток неплохой. Вот на этой воде будет стоять хозяйство, иншаллах. А вокруг дома, трасса, лес. Красота. Кукушка поет. Экскаватор у нас там далеко. Сейчас я пойду вам покажу начало, как он начнет качать, копать вернее. Вот такая махина, вот такие земли делает. Видите как? Чё мне там? Бул жерде мындай экен, боореки эмеден, суудан, дарыядан бери карай 30 метр өтүп туруп, андан кийин анан курулушту башташ керек экен да. А эгер 30 метр өтпөсөң, келип штраф салышат экен. Закон ушундай экен да биякта, Россияда. Друзья, чтобы вы знали, что по законодательству Российской Федерации, оказывается, что прежде чем копать бассейн, нужно отойти от речки на 30 метров. А потом только, это охранная зона считается, потом только надо начинать копать. А до нет. Смотрите, какая земля. Чернозем, да, практически. Суглинок, глина, суглинок. Такая тема. Сейчас сюда подъедет экскаватор. Начнем, иншаллах, копать. Даст Аллах, сегодня закончим. Если нет, то завтра, иншаллах. Ну, в общем, мы пока здесь, пока не закончим. Никак не переживаем, потому что с нами Божья сила, как говорится. Аллах нам поможет. Мы все это грамотно, красиво все построим. И вам все это покажем. Пока можете наслаждаться природой. Кукушка, птицы разные поют.